Кыргыз тили кылымдардан куралып, кыргыз тили бизге жеткен, бул анык. Манас атам сүйлөп келген бул тилде маңкурт болбой сактайлычы, сураныч. Урматтуу мекендештер, ар бир улутка таандык болгон ыйык баалуулуктун бири бул тил деп билем. Ошондуктан баардыгыңыздарды Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынын өздүк курамынын жана жеке өзүмдүн атымдан кыргыз тил майрамыңыздар менен куттуктайм. Эне тилин унуткан өз энесин унутат, өз энесин унуткан элин изет корутат. Кыргыз тил улук сен үчүн, кыргыз тил улук мен үчүн. Манастын тилин үйрөнгөн, мамлекет курган эл үчүн. Улуу тилди бурамалабай урматтап, ушул тилде эркин сүйлөп, ырдап жүр. Сатпайтын.